Мына азыр Кыргызстан боюнча бир 100дөн ашуу айыл өзүнүн статусуну ала элек да. Ал эми ушул алтынчы созывда биз болгону эки эле мыйзам карадык. Бүгүнкү күндө статусу жок айылдар толтура. Мисалыга айтып кете турган болсом, ошол эле Ноокат районуна караштуу Кулатов айыл өкмөтүндө бир эле айыл өкмөттө үч статус, үч айыл статус бериш үчүн документтерди тууралап иш жүргүзүп жатат. Бирок тилекке каршы, бүгүнкү күндө жергиликтүү өз алдынча башкаруу жана этностор аралык мамилелер боюнча мамлекеттик агенттиги бүгүнкүгө чейин ошол мыйзамдарды алып келбей жатат. Эгерде статусу жок болсо, ал айылдагы жашаган жарандар жардамдарды көрө албай жатат.